Анан могул жерде бизде органдарын алмаштырган 100дөн ашык биринчи группадагы инвалиддер бар экен. Ошолор мага кайрылып атат. Алар жылың өкмөттөн, в частности саламаттык сактоо министерстводон үч дарыны алып турчу экен: Програф, Энтекавир, Селсепт деген. Бүгүнкү күндө ошол кишилер 7 айдан бери ошол дарыны ала албай туруп жүрүптүр. Азыр эми булардын мына айтышы боюнча, Саламаттыкты сактоо министрлигинин шалаакылыгынан деп жазып атат бул жерде. Ошондуктан муну срочно чечиш керек, себеби деген булар бир күн эле ошол дарыларды ичпесе, уже отторжение органов болуп, уже өмүрдөн мындай өмүрү кыйылып калышы мүмкүн экен. Ошондуктан кайрылып кетти. Урматтуу төрага, ушул мен чукул кайрылууду эмеге берсем, аппаратка, аппарат протокольный порученияны эме кылып койсоңуздар. Анан жанагы комиссияны түзүү боюнча, парламенттик комиссияны, депутат комиссияны түзүү боюнча ушуну добушка коюп.